Саламатсыздарбы урматтуу теле көрүүчүлөр. Адаттагыдай бүгүн күнгө жекшембе. Аскер жашоо турмушун жана күчүрмөн даярдыктарын чагылдырган мекенге кызмат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүнкү көрсөтүүдө Кыргызстандын Казакстан Республикасы менен болгон 64 чакырым аралыгындагы чек ара бөлүгүн кайтарган Чалдыбар чек ара заставасы туурасында көрсөтөбүз. Биз менен болуңуздар. Чек ара кызматында кызмат өтөө, мамлекеттик чек араны кайтаруу, мамлекеттин бүтүндүгүн сактоо үчүн жоокерлер 24 саат бою күчүрмөн даярдыкта болуусу кажет. Себеп дегенде, чек араны мыйзамсыз өтүүгө аракет кылган кылмышкер күнбө, түнбө, кайсы убак болбосун кирип келүүсү толук ыктымал. Чалдыбар чек ара заставасы жергиликтүү кош аракет органдары, жергиликтүү калктын ыктыярдуулук кошу мүчөлөрү, чек ара айгарма укуктуу өкүлдөрүнүн жардамы менен Казакстан Республикасы менен болгон 64 чакырым аралыкты кайтарат. Чек ара заставасына аскер кызматкерлери кызмат кылуу үчүн баардык шарттар каралган. Чек ара заставасынын оң канаты түздүк, сол канаты тоо аймак болуп эсептелет. Ошол себептен чек ара тилкесин, чек аранын коопсуздугун камсыздоо үчүн ар кандай автоунаалар менен, кызматтык жаныбарлар менен кызмат кылууга туура келет. Жоокердин ар дайым күчүрмөн даярдыкта болуусу, түздөн түз дини тарбия көнүгүүлөрү жана спортко байланыштуу. Ал үчүн чек ара заставасында атайын жоокерлер үчүн спорттук зал бар. Ал жакта жоокерлер үчүн аскер бөлүктүн күн тартибине ылайык атайын машыгуу сабактары өткөрүлүп турат. Жоокерлердин айтымында спорттук машыгуулар чек ара тилкесин коргоодо кыйла жеңилдик жаратат. Бүгүн спорттук массалык күндөр болчу. Ошого өзүбүздүн дене булчуңдарыбызды чындап өзүбүздүн физический подготовкага дайындап аткан кезибиз. Бул эми ар бир эле эркек жигитке керектүү нерсе болсо керек, өзүнүн денесин чыңдап физический жактан өзүнө бекем болгонго. Ошо азыркы учурда спорттук массовый иштер өтүп жатат. Өзүбүздүн дене булчуңдарыбызды чыңдап түзүшкө мындай чыныгы эркек болуп барганга дайындап аткан кезибиз. Кызмат кылганыбызга биз 2020 жыл күз айында чакырылганбыз. Азыркы убакта кызматыбызды өтөп бүттүк, жакында үйгө кетебиз деп дайындап турган кезибиз. Антыбызга бекем турдук деп да айтсак болот. Кызмат башында кыйналдык, бардык эле жоокерлер кыйналса керек. Өзүбүз кыйналдык, бирок анын баарын жеңип чыгып берген антыбызга бекем туруп, ата энебиздин, апабыздын сүтүн актадык десек да болот. Спорт бул мен өзүм кичинекейимден эле спортко жакын болгом. Кичинекейимден волейбол спорт түрү менен машыгып келгем. Армияга келгенден кийин. Армияга келгенден кийин дагы аны да таштаган жокпуз. Жана волейбол менен чектелип калбаштан өзүбүздүн денебизди чындап өзүбүздүн кебетебизге дегендей кебетебизди тоңдогонго аракет кылдык десек да болот. Службабыз бүтүп калды буюрса, айылга барганда армиядан мына өзүндөй болуп келиптир деп ата энебиздин жүзүндө жаркырап кирип барганга. Службага бул эми чек арачы болгондуктан чек арада ар кандай нерселер күтүлүшү мүмкүн. Ошол жактан өзүбүзгө мындай мамлекеттик чек араны бузуучуну кармаганга дагы чоң бир жардам этет деп айта алам. Өзүбүздүн физикалык жактан дагы жана техникалык жактан дагы ошого дагы өзүбүз дайындандык. Мындан тышкары жоокерлердин ден соолугу анын туура тамактануусунан көз каранды. Ал эми биз сөз кылып жаткан аскер бөлүктө кесипкөй ашпозчу иш алып барып, жоокерлердин ден соолугу үчүн атайын норманын негизинде тамак аш менен камсыз кылат. Аны ашкананын тазалыгынан билсек болот. Өзүбүз көрүп турган бүгүн биз аскер жатаканасындабыз. Аскер жатаканасынын өзгөчөлүгү баарыбызга маалым болгондой, эң биринчи таза, тыкан жана тартиптүү жерде турган жер десек болот. Аны биз өзүбүз көрүп турган мына бул жууркандын адам жата турган керебетке кандай түз бүктөлүп турганынан билсек болот. Аскер жашоосу бул адам баласын оң тарапкой гана үйрөтпөстөн тазалык, тартип өзүн алып жүрүүгө мыкты машыктырат десек болот. Аскер кызматчылары кызмат кылуу үчүн баардык шарттар каралган. Аскердик мончосу, жуунуучу, аскердик ашканасы, жуунуучу жайлары менен спорт залдары менен толук менен камсыздалган. Аскер кызматчыларын мамлекет чек араны кайтарууга кызмат кылуу үчүн баардык шарттар түзүлгөн. Жоокерлер
Мекенчегин коргоо үчүн атайын кызматка бөлүнүп, чекаранын бүтүндүгүн коргоо үчүн бар аракетин көрүү менен кызмат өтүп келишет. Төстөр, Кыргыз Республикасы мамлекеттик чекарасын кайтарууга буйрук кылам. Чекара кызматтары кароо чекара кызматы милдети көзөмөл мамлекет чекара бузууларга жол бербөө, чекара режим сакталышына көзөмөл жүргүзүү. Эркин тур. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, мамлекеттик чекараны кайтарууга кызматка жокерлер чыгып аткан убага. Кызмат кандай өткөрүлөт? Биздин алдыңкы мүнөттөрдө. Мамлекеттик чекараны кайтаруу үчүн кетип бараткан убагыбыз азыркы убакта. Чекара кызматында кандай кызмат өтөлөт? Ал жерде кандай иштер аткарылат? Мына чогуу күбө болобуз. Биз чекара кызматында, чекара тилкесинде кызмат өтөп жаткан жокерлердин чекара тилкесинде кандай кызмат өтөп жатат? Ошого күбө болуу үчүн келдик. Өзүңүздөр көрүп тургандай, жакын гана аралыкта Казакстан Республикасы менен болгон чекара ушул жерде жайгашкан. Ал эми биздин жоокерлер дал ушул аймакта чекара кызматын 24 саат бою кайтарышат. Дагы баса белгилүү айта турган нерсе, алыста көрүнүп турган кичинекей бөлмө кышында солдаттар кыштын суугунда кызмат өтөө үчүн ошол жерге үйшүгөндө келип жылынууга арналган атайын жылытуу пункттары орнотулган. Чекара кызматында атайын аргымактар жоокерлер деле кызмат өтөшөт. Себеби тоолуу аймактарда автоунаа жетпеген катаал жолдордо жылкы баласынын жардамы менен көздөгөн жерге жетип алууга болот. Кызмат биз өтөөдө мамлекет чекаранын бойлой кызматтык аттар менен өтөйбүз. Кызмат өтөөдө кыраакылык менен көз жүгүртүү менен өтөйбүз. Кээ бир күндөрү жөө жүрүп, кээсте аттар менен кызмат өтөйбүз. Кызмат өтөө тартиби мамлекет чекарада жүргөндө чекара кызматынын өзүнүн тартибин сактап кызмат өтөйбүз. Чекара кызматына чыгууда пайдасы биз мамлекет чекараны коргоо үчүн атайын дайындалганбыз. Мамлекет чекараны ар дайым карабыз, дайым даярбыз. Аттардын милдети бул кызматтык аттар чекара кызматында бизге окшош эле кызмат өтөйт. Аскер бөлүктө кызмат өтөп жаткан жоокерлердин бир жылдык кызматы аяктап, туулуп өскөн айылына кайтууга камынып жаткан убагы. Жоокерлер айылдан, ата-энеден алыс бөтөн жерде кызмат өтөп, ата-эненин кадырын сезип турганын айтып, ойлору менен бөлүштү. Мен Ефрейтор Айымбегул Эрбол, Чалдабар чекарасы табасынын байланыш бөлүмчөсүнүн аткыч радиотелефонисти. Кызмат өтөп келе жатканы уже бир жылдын жүзү болду. Кызмат өтө учурумда көптөгөн жакшы күндөр өттү. Мени тарбиялап өстүргөн ата-энеме терең ыраазычылык. Өзүм бир жыл мурун Сыгатай районуна байланыштуу Алга айылынан чакырылгам. Казыр Нөмөт өтө убагым Чалдабар чек арасы табасы. Учурдан пайдаланып өзүм төрөп өстүргөн ата-энеме терең ыраазычылык. Сабаев Райымбек Урманбетович, Сабаева Аида Чилбашева. Армияга келип, атынын кадырын түшүндүм, баркын түшүндүм.
Мен төрө өстүргөн атынеме чоң тазим. Мен Эфрейтор Мелисов Нурлан Адылович. Талас облусунун араштуу Атай Оомбаев айылында 2002 жылы 4 августта жарык дүйнөгө келген. Бул тыркы 2020 жылы 9 сентябрда ушу 1 жылдык кызматка чакырылганбыз. Буюрса кызматыбыз аяктап калды. Сапарыбыз барып кетерибизге санаулуу эле күндөр калды. Ошол бул жактан аскердик тартипти жакшы өзгөртүп учурдан пайдаланып ата-энеме, жакындарыма салам жолдорду айтып кетейин. Атам Элис уулу Адыл, апам Мамбет Турбек Анаркүл Балбаевна. Ошол сиздерге терең таазим, сиздер бар ушул кызматты атамекенге бөлүп кызматыбызды улап жаткан. Ошол бизди таанып жаткан баардык тааныштарыбызга салам айтам. Буюрса кызматыбыз аяктап калды. Чек ара кызматында үйүнөн, ата-энесинен алыс жана ошондой эле үй бүлөсү менен жер кыдырып кызмат өтөгөн жоокерлер да бар. Өзүм буга чейин Баткен областына кызмат өтөгөм 4 жыл. Андан кийин 2020 жылы август айында ушу чек ара Казакстан башчысы кызмат ордуна дайындалып кызмат өтүп жатам. Азыркы учурда үй бүлөм менен ушу Чалдыбар чек ара Казакстан областында жашайм. Бул жерде аскер кызматчыларынын үй бүлөлөрү менен жашагандар бар. Атайын сырттан үй алып ижарага алып жашагандар бар. Аскер кызматчыларына эч кандай оорчулук жок. Бардыгы жакшы. Кыргыз чек арасы 1956 жылы 15 союздук республиканын чек аралары такталып жаткан убакта башка союздук республикалар менен бирге чек арасын тийип алууга жетишкен. Бирок союз учурунда чек ара маселеси анчалык көйгөй жараткан эмес. 1991 жылы Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан кийин алгачкы 10 жылдыкта Кытай жана Казакстан менен болгон чек ара тилкелерин тактап жетишкен. Ал эми Өзбекстан жана Тажикстан менен Фергана өрөөндөрүндөгү айрым чектеш аймактар бүгүнкү күнгө чейин тактала элек. Дал ошол такталбаган аймактардагы чыр чатактарга туруштук берип, мекен чегинде өмүр менен өлүмдүн ортосунда тагажалдын алдында кызмат өтөө канчалык деңгээлде оор экендиги бизге билинбеген жөнөкөй көрүнүш болуп туюлат. Чындап аскердик көз караш менен карай турган болсок, жоокер эр жүрөк тайманбас жана эл жери үчүн жанын бере турган мекенчин эр азамат болуусу кажет. Орусиянын Наро-Фоминск шаардык округунун Альбино окуу борборунун полигонунда эл аралык танкалык биатлон аскердик таймаш болуп өттү. Таймашка Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн командасы катышып, биринчи айлампаны жеңип чыгып жарым финалга жолдом алышты. Кыргызстандын курамасы жарым финалда жакшы көрсөткүч менен финалга чыгып, финалда биздин биатлончулар алтын байгенин ээси болду. Бул көрсөткүч биздин куралдуу күчтөрдүн мыктылыгын дагы бир жолу далилдеди. Таймашка катышкан жоокерлерибизди жеңиши менен куттуктайбыз.